тилдерди үйрөнүш керек Кудай буюрса. Биздин көрүүчүлөргө дагы абдан кызык болуп калса керек. Башка тилде да бир чыгарма угасак. Махабат багындагы сайраган бугул эдим. Сол бактагы кызыл гүлдөрдөн тандаганым сен эдин. Сайрайын бугул болуп жаныма там чёрные глаза, осень обернётся летом, чёрные глаза, околдованные тобою чёрные глаза, ослепили меня глазки чёрные глаза, чёрные глаза, вспоминаю, умираю чёрные глаза, я только о тебе мечтаю чёрные глаза, самые прекрасные чёрные глаза, чёрные глаза. Чёрные глаза. Алатонун козубагын маңдыраткандай, агатайым кабагыңдын ачылмагандай, кабагыңдан айландым агатайым ай. Элде жүргөн бир өнү сагынасың бай, кабагыңдан айландым агатайым ай. Элде жүргөн бир өнү сагынасың бай. Атасан күйөнүндан андамай, быламан ушуң инсанын бырдалай, унутма ушуну сен хам каркалай, опа алмайсан көмүн далай. Атасан күйөнүндан андамай, быламан ушуң инсанын бырдалай, унутма ушуну сен хам каркалай, опа алмайсан көмүн далай. Эй гүлбадан эй, эй гүлбадан эй намысаным, эй гүлбадан эй, эй гүлбадан эй намысаным, эй гүлбадан.